Түштү ушул жерге. Чу дейм, чу. Эми топ көрөйлү, көтөрүлбөсө. Эңке, эңке. Кусу, кусу, кусу. Кусу, үч козу. Үстүндө турасың бирок. 1000 рубль союм сайылды. Как, Альберт, как, Ратбек, Осман, эңкей, Бүркүт, Азиз, алдыр бирөөнү, Азиз, ким мынау, Тимурду. Сюда, Арген, а? Кучу, кучу, а? Курманбек, куку. Үч козу куку Курманбек, эңкей. Майтик, сен тартип туздуң, тизимге салып, үзөңгө салып. Альберт, көтөр! Алды Альберт. Эңкейдиңби? Эңкей. Арген, жетип калдың, эңкей. Зор топ болду бирок. Зор топ болду. Мына ким эңкейди алдыр, алдыр, алдыр. Ай, Ильяс Дакан, Ильяс Дакан, а? Чекин, чекин. Тимур, ат секиртпе. Канат, эңкей, Канат, а? Таксыр, салың Польшаны, таксыр. Польша кыргыз атпы. Чоң кем бирок, а, кыргыз болсо да. Бактияр менен Эрмек кайчылаштырат. Эрмекти алдырып, Бактиярды алдырып атат Эрмек. Бактияр быйыл ачылды. Бактияр ачылып кетти быйыл. Жакшы ат кийин чуркайт деди окшойт. Курманбекти алдырсаң. Столоке, столоке. Канат алды. Канат алдырдыбы? Канат, канат алды. Канат алдыбы? Алдың, Канат, алдың. Чүдө, чүдө. Чүдө, чүдө, чүдө. Жалга чыгарып алыптыр Канат уже. Изи жардам берип атат арагынан. Изин арагын калкалап эле тосуп турат. Ат тетире болуп калыптыр бирок. Оңдоп атат атын изи. Неме, Ильяс. Ильяс дейби дей берем да мен. Экөө бир тууган ба? Алла де. Чыгарат, жүгөнү жок келе атат кына. Улан ака 82. Жүгөнү жок келе атат кара. Ошол жерден бирөөгө жылдырып эле улактанан. Түштү жерге. Жерге түшүрдү. Секин, секин кел. Секин кел, секин. Эсеп болду, эмне болду билбейм. Бирок таштап ал деди окшойт. Эңкей, бака ошол жерден, а? Эңкей, Эрмек ошол жерден. Так, так, так. Топ катуу болуп атат. Калыбек, тактыр, түдөбөйсүң. Калыбек, чарчап атасың. Алдың, Альберт, алдырып атасың, алдыра бер, айланта бер. Бүркүт, бүркүттү карма, бүркүт эңилип калды. Экөө бирдей таштаптыр. Экөөнүн тең колу узун бирокчу. Экөөнүн тең бою узун, экөөнүн тең ою узун, экөөнүн тең колу узун. Экөө тең таштап алыптыр. Алдыбы, чыктыбы? Сыймыкта чыкпадыбы? Альберт, Альберт деген. Альберт деген. Бир жагы сыймыктар каптады. Айдар, сыймыкта кетти бул. Страшно каптады бирок. Байтик алып калды, сактап калды биледи. Укмуш кызыдыбы? Альберт, жерден алдың беле? Ооба. Бола берет эми, улак ушундай. Достор, бола берет, биринде нары, бирде бери. Кимге тилесе тилейм кетсин, ушул. Баламдар көңүлдүү болгун, балам тынч болгун. Жок. Амин. Айштыларына кел, Айштака. Ана оомийин эмесе, ошо кыргыздын салты экен, улак чапмай. Ошо эр азаматтар ошо оюнду жакшы чаап, бүгүн ошо тынч аман ошо көңүлдүү чаап ойноп күлүп кеткиле, э? Ошо эки жаштын тилегин берсин. Ошо уулду болгула, кызды болгула, ошолордон убай урмат сый көргүлө, келечегиңер кең, асманыңар ачык болуп, ошо бүгүнкү мааракени тынч аман өткөзүп алгыла. Оомийин, ак жол жигиттерге. Ушул жараткан Алла жер жүзүндө тынччылык, аманчылык орноткону анак болсо, ушул элибизде тынччылык, токчулук болсун. Эрнисбай, сага Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин. Кошкону менен кошо кары. Бүгүн жакшы бир ой тилек менен маареке берип атасың, ушу тилегиң орундалсын. Илайым көшөгөн көгөрүп, эркек уулду бол. Бүгүнкү ушу маарекең тынч аман өтсүн. Балбандар аман соо ойноп, ар бириң үйүңөргө барышка Алла насип этсин. Бүгүн эрнис тилек кылып берип атасың. Эмди жылы Кудай кааласа, ушул маалда уулду болуп, ушинтип уулуңду жууп, алакан жайып, ушинтип бата кылып тилеп турайлы. Бүгүнкү маареке тынч өтсүн, эл журт аман болсун, тынч бололу баарыбыз. Амин. Келиңиздер. Келиң. Баарың менин уулумду сыйлап келгениңерге чоң рахмат. Ар дайым ушу ынтымакта болуп, ушу бир эл, бир жерибиз ынтымакта ойноп күлүп жүрө берели. Ушу тилерим, ушу балама ушу уул берсин, кыз берсин, ар дайым ушу жүзү жарык болуп ойноп күлүп жүрө берсин. Келиңиздер дагы. Бата алуу максатында экен, батаны ушул жерден эле баштайлы, чекеден эле. Жаш кары аралаштырып. Сапаралы. Сапарали, кел, бүркүт. Бул дагы республикалык деңгээлдеги жигит. Кызыл суудан чыккан. Сендей уул берсин Кудайым ушу эжеңе. Заматсың, Сапарали. Эмне дейсиз, ушу Эрнис укам тилеген тилегиңе жет, ойлогон максатыңа жет. Ушу жакшы ниет кылып, ушу улак берип атасың, ушу улакта канча палбан келип атат, ушулар жайылган, айтылган каалоолор кабыл болсун. Ниетиңе жетип, уулду бол, болабы? Амин. Кудай колдоп. Ниетиңе жет, уулду бол, кызды бол. Ушу эмдики жылы жаркырап жайнап, уулдарды тоюңар кылалы. Улактагылар да жакшы ойноп келгиле. Тынч аман чаап келгиле, тынч барып, тынч келгиле. Аллаху акбар. Кетти улак. Ат жал жеңил болсун, жакшы оюн болсун. Алла Таалам ушул жигиттин дагы тилектерин кабыл кылсын. Жакшы перзенттерди, уулдарды, кыздарды берсин. Тайгаранын сайында болот улак. Эмне дейбиз, ушу тилерим, ушу балдарым уул берсин, кыз берсин, бала чакалуу болсун, ошо ниет кылып атат, ушу айткан ушунча адамдардын сүйлөө эме айткан сөздөрү кабыл болсун, эсен аман ушу ден соолугу болсун, саңына элчи ушу ойноп күлүп жүрө берсин. Амин. Мына Эрнис бүгүнкү. Бүгүн Алла Таала насип кылган күн экен, ошо элден бата алам деп бир ниет кылып койдум эле. Ошо күн насип кылып, бүгүн азыр элге бата алып, улак берип, ушу балалуу болоюн, кыздуу болоюн да деп ниет кылдым эле. Элден бата алып, ата бабабыздын кылып келаткан салтын колдоп, ар дайым ушу келген коноктор келип батаңыздарды берип кетиңиздер. Ар дайым бөдөн кырсыксыз улак ойноп, күлүп жайнап кетиңиздер. Амин. Ушу Эрнис менен Айдина баштап калып, Кудайыбыз тилек кылып, ушу улак берип атасыңар. Колуңар куру эмес, балдарыңар бар. Бере турган болсо Алла Таала берип, сейитиптер көпчүлүк. Амин. Ошолордун арасында уул кыздарды төрөп, ушул жерден кошо карып, кошо карып, ден соолукта болуп, келгендерди кел деп жакшы келин болуп жүрөр. Туугандарды сыйлап. Эрнис, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, эми мындан кийин ооруба, уулум. Акылыңар менен жакшы жүргүлө. Тууган уруктун арасында келип жүрөсүңөр. Алла ушу нандан өксү кылбасын, тойлордон өксү кылбасын. Жакшы ден соолукта болуп, баарыңар ден соолукта болуп, инсаптар менен бири бириңерге күйүмүңөр менен болсун. Бул Сапаралинин тайнеси экен, э? Бияк Сапаралинин апасы. Апасы. Эмне дейбиз, биринчиден, заманыбыз тынч болсун. Ушу менин кызым ниет кылган экен, ушу ниеттери, жакшы ой тилектери ишке ашсын. Ушу уул кыздарды улап чыбап эле биринин артынан бири болуп, ушу кудай кааласа, бешик тойлор болсун келерки жылдары, тилектери кабыл болсун. Ушу көптү көрсө көл болот, көп неме кылса, бата берсе, неме болот дейт. Эми ушу элдин батасы да тийип, эмне тилеген тилектерине жете берсин. Ушу уул кыздарды чубатып эле өздөрү менен өздөрү ушул эшиктен кирип чыгып жүрө берсин. Ушул жерде отурган баарыңыздарга ден соолук. Ушу жакшы ниет менен келдиңиздер, сиздерге да ден соолук. Ушу эмне тилесеңиздер, тилегиңиздерге жете бериңиздер. Ушу эки жашта бактылуу болуп, тилеген ой максаттарыңа жете берсин. Баарыңыздарга ден соолук. Мынандай эле чоң ата Исакты жетелей берсин, э, Калого барат. Тилегиңер кабыл болсун. Мына улак берип, эл чогултуп, бата алып атасың, балам. Кудайым ден соолугуңду берсин, өмүрлөрүңөрдү берсин. Ушу тууган уруктар менен, эл журт менен бирге бол. Жайылган дасторконуңар дайыма жакшылыктарга жайылсын. Азыркы алып чыгып кетип аткан улагыңар дагы эсен аман ойноп күлүп, жүзүңөр жарык болуп келип калгыла, балам. Мынтип Эрнис менен Айдина келинен ушинтип элден бата алам деп, ушунча адамдын башын бириктире тура, Кудайым ошол баталардын баарын кабыл кылсын. Жетти буяка. Кудайым ушу элге чачкан бактылуулуктун, балалуулуктун чачыласынан ушул экөөнү да кур койбосун. Ошо кудай кааласа, жакынкы күндөрдө жакшы кабарларды угайлы, ушу ден соолукта болушун. Ушу элдин мынтип наристелер дагы алакан жайып отурат. Кудайым ушулардын дагы батасын Кудайым кабыл кылып, ушу экөөңө Кудайым бир унутпасын. Ушу ниет кылып, эмне ниет кылып ушинтип элдин башын бириктирип отурасыңар, ошо ниетиңердин баардыгына жеткиле. Экөөңөрдүн жакшы күндөрүңөр көп болсун, жакшылыгыңар көп болуп, мынтип тууган уруктар ушу жакшылыктарыңарга санаалаш болсун. Ушу ар дайым ушул эшик жакшылыкка ачылсын, ден соолукта болойлу. Ушу баардыгыбыз, кудагы эжелер, ушулардын, кудай кааласа, небере жууп, ушу неберелердин чайларын ичип, жашына болуп, ушулардын ар дайым жакшылык күндөрүнө күбө болуп жүрө берели, э. Омин. Баардыгыңарды өткөрүп алайлы. Элге бактылуулук каалайм, ден соолук каалайм. Ушу улай чубай уул кыз болгула. Кудай кааласа, кудай берем деген нерсени мынтип ниет кылып атасыңар. Улай чубай кыздуу болуп, ошо уул кыздарыңардын, неберелердин тойлоруна келели азыр. Жакшылыктарда, ар дайым жакшы күндөрдө бирге куда кудагайлар менен баардыгыбыз чогуу ушулардан жакшы ниеттерине ортоктош болуп, ар дайым жакшылыктарда жүргөнгө Алла каалайсың. Омин, омин, омин. Эме болуп, жакшы өткөрүп кетсин. Сага ден соолук. Сизди көрбөпмүн жана. Ушулардын жакшы күндөрүн көрүп, төрүндө болуп жүрө бериң. Малпайган ак сакалдуу абышка болуп, ушулардын сыйын көрүп, небере чебере. Андай кара торуларды көп көп машинеге салың. Кыбыралардын жытын искең, ака. Омин, Аллах акбар. Ниет кылып салып жүрөбүз го унчуп. Мынакей, апалардын батасында калдык эми, кудай кааласа. Бүгүн Тайгарада бата улак болуп атат. Мына ушул Сапаралинин жездеси улак берип атат. Элден ак бата алайын деп. Анда эмесе сиздер дагы комментарийге бата дуа кылып өтүңүздөр. Мына ушул жигит кыргыздын салтын улап, эл Алладан сурап, кыргыздын салтын улап, элден ак бата алып, улак чыгарып, улду болоюн деген максатта өткөрүп атат. Бүгүн жакшы улак сорундар бар. Ушул жерде көрүп турган адамдардын баарынан суранабыз, кудай кааласа, сиздер дагы жакшы дуаларды комментарийге жазып өтүңүздөр. Аяшталары. Келгиле, аяшталар, силер дагы бир жакшы Алладан тилеп сурап, дуа кылгыла эми досуңарга. Омин, досум. Биринчиден, ден соолук, мындай. Ниет тилесең, тилеген максатыңа жет. Мындай не Алла Таалам берерин унутпасын дейт. Ушу сен уул кыз ниет кылып атасың, ушу ниетиңе жет. Ушунча адам пата берип атат, ушул патасы кабыл болгон болсун. Ушу, достор, ынтымагыбыз үзүлбөсүн, дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берели. Тынччылык, аманчылык. Эмдиги жылы ушул Аяш уулубуздун тоюна келели, а. Беш тойлорго кызмат кылуу насип кылсын, Аллах таалам. Ушул ошо тилек максатыңа жет болсун, ушу кылган ыксандарың Аллах таалам кабыл кылсын. Уул тилеп, кыз тилеп эме кылып атасың, ушу элдин берген дубалары кабыл болсун. Ушу бир балкайган бир жакшы бир палбан бир уулдардан Аллах таалам насип кылсын. Кийинки жылы ушул кут ушул жылдары бешик тойдо ошо аяшчылары келип кызмат кылууну Аллах таалам насип кылсын. Амин, Аллаху акбар. Здесь Эрнис досум, мына ниет кылып улак берип атасың, досум, ниетиң кабыл болсун. Ушунча элдин берген баталары кабыл болсун. Аштамын эмесине астына неберелер келсин, уулду бол, кыздуу бол, главное, ден соолукта бол, Айша экөөң бактылуу бол. Ниет тилеген ой максаттарыңа жет, ой максаттар берсең. Баштап атат улак. Аксакал өзү сүйлөп баштап, анан таштап берген атат. Койбой мингизишти, миниң, таштап бериң, баштап бериң деп. Таштап берет. Погода сонун болуп атат бирок. Амин. Ойлогон максатыңа жетиши, дүмөткө тилегиңечи. Ар дайым ушу ден соолугуң болсун, иштериңде ийгилик болсун. Амин. Элдин батасын алып, ушу уулду, кыздуу болуп ал. Амин. Айдан, ташта. Тийбей турбайм, тийбей. Тийбей турбайм, таштап берет ал. Кола, таштап, таштап. Таштап, таштап. Ара, ара. Эле урбо. Кандай жок? Тийбей турма. Кетти, эңкей, Сапаралы алды. Бүркүт. 500 сом чыгышы башталды. Кош. Ой, абайла. Байтек. Сапаш эңкейдин алдың. Сапашты тегерет. Бүркүттү тегерет. Жүндөп калдың, бүркүт. Жүндөп калдың, бүркүт. Жүндөп калдың. Санга жетпей атты Ширака. Алды. Байтек, кимди айлантырып атасың? Аксакал молодец. Өспүрүмдү окшойт Ыстал байке. Кайрадан экинчи. Бүркүт, жеттиң. Самат чүдө, көтөрүлгөн уракты кара, Самат. Калыбек, Элдос. Кади. Көтөрүлөк. Алдың, бүркүт. Элдос, айлантып калдың. Алдың, бүркүт. Алдың, бүркүт, алдың, айда. Салдың жалга. Кетти. Экинчисин чыгарып кетти бүркүт. Кайберен менен экен. Кайып кеткен кайберен, карачы. Кайберендей эле чуркап кетти. Ташты терип. Буягында көзү бар да эле. Көтөрүлдүбү кайра? Көтөрүлдүбү кайра? Урдуруп койдуңар, түшөт. Я көтөрүп кетти Азамат. Көтөр. Салды. Саматтын колуна түштү, жок. Салып алды. Салып алды чамасы. Салып алды чамасы. Зукунун колуна түштү, бирок Зуку оңдойт аны. Оңдоду Зуку. Зуку дагы жалгыз каршылыктан. Урду. Биринчи ачылышын баштаган Калыбек, таксыр. Жакшы, амин. Жараткан Алла Таала тынччылык, аманчылык берсин. Не тилесең, тилегиңе жет. Алла Таала уул берсин, кыз берсин. Ушул кыздардын, балдардын жакшы күнүн көрүп, ар дайым жакшы күндө ойноп жүрө бер. Рахмат. Амин. Аллаху акбар. Таштай кырасты көшөргө. Келиң, бере. Үчүн алган. Сорунчак ойноп. Сорунчак ойной бергиле. Катар эле бир 5-6 чыгып кетти ушул улак. Азыр насип кылсын. Ушу инем, кечегиде ошо элден бата алып, улак бергендериң, эмне дейсиз? Ушу ниет кылып берип аткан улагың ошол балдардан алым кары чыксын. Дүйнөдө сага калпак кийген болсоң, акыретте тажы кийгизген улдардан болсун, кыздарыңа кафиза чыксын, элдин алды болсун, Кыргызстанга кереги жараган уулдардан болсун. Ооми. Кел, Бүркүт, сорун басын. Азаматсың, иним. Кай берен, кимдин аты Бүркүт, кай берен? Бүркүт. Деген. Чамынын кай берениби? Түлүк кара деген. А, түлүк кара, бул чамыныкы. Мынау Бүркүттөгү. Бүркүт. Кай берен кимики? Көлөм. Онун бир бата кылайлы ат майданда дагы Бүркүт. Уул берсин Кудайым, кыз берсин. Ниеттерине жетсин. Бул өзү мындай акырын сүйлөгөнү менен өтө күчтүү бала. Үнү гана мындай жай сүйлөйт да. Өткөндө ал Жокин айтыптыр да. Секин сүйлөйт го палбан деп. Жоки дагы жай сүйлөйт го, бирок күчтүү бала. Ашыр чапмай башталды бул жакта. Биринчи чыгарып кеткен палбан Салага. Келиң, бир бата бериң эми, баталайын деп атат. Болсун, эл журт тынч болсун, а. Эл ичинде ушундай маекелер көп болсун, ушу той берип аткан элибиз кошунабыз болот. Өткөндөн болсун, болсун, ден соолук болсун, эл тууган уругуна тынч болсун, тапкан баракасын берсин. Омин, Аллаху акбар. Омин. Байжан Акула менен баягы Алпамыш аканын аты менен келген аттар болуш керек. Ошол Алпамыш Семетейдин алган ушуну Байжан. 50 500 долларга кетти го. Экен баласы согуп чыкты. Ушул баланын дагы келечеги бар бала. Баканбай абасына бере турган болду окшойт. Ай, азамат, айда. Татылакайдын алдың бар ет. Баканбай ака да кетти. Баканбай ака да жаштар менен тең тайлашып атат. Өзүнүн өнөрүн тартылып атат. Тажрыйбасын бөлүшүп атат. Бул дагы кыйыны. Чоң улактарды ашат. Эки улак барбай калды, элдин баары жоктоп, Баканбай жок болду деп. Азыр айттым, улакка чыгып туруң, сиздин ордуңуз бар экен улакта, элдин баары сурап атат. Акула, о, Акула, Байжандын аты. Төгө, кунанын да төгө таштап алган ат да ушул эле. Уматтуу ат да, кара, болбосо кунанын да өтө чоң улакта барпы да. Ворошилов. Айда, заман. Айда. Ворошиловдор бири бирин ашырып атат чамасы. Ашырып чапмай азыр. Көтөрүлүп кеттиби? Көтөрүп кетти, Бүркүт алып кетти кайра чагы. Кай берен менен Бүркүт кайрадан. Кайта. Кайрадан эле кай берем менен Бүркүт. Калыбек жармашып калды, аны таштатпайт. Калыбек таштатпайт аны, таксыр. Каптап айда. Анар каптап айда. Ал киши дагы айста дагы чатак экен, унабай атат. Туталакай, карма, туталакай. Эржан карма, Эржан, Эржанга кой бер, Эржанга. Жашка кой бер, жашка. Шагыраган ташты карачы. Так, так, так. Алла. Эржан тарт, Калыбек үстүнөн тарт, Эржан. Кайда ортода кайда алып кетет муну? Кайда алып кетет муну? Эржан карма, кучакта Эржан. Эржан кучактай бер бекен бол. Башка эле алып кет. Кайдини дагы келтирди бу жердечи. Экинчи Тимур кызыл суу ашырып өлтүр Тимуруң дагы. Кызыл кулак болуп атат, бирок саңдуу. Иси тарт, иси каптап калдың, иси. Жок беле Тимур? А, молодец, чаба бер, кийинкисин аласың. Колуң жүрүп калды. Мынау Калыбекпи? Калыбек чарчабай турган болду, а? Таксыр, кечке чабат эң. Такалактын палваны да бирок бул. Этият кылгыла, мынау Калыбек ачканда. Неме дагы така дагы жүндүү экен, анан Калыбек сакалынан кармап тартып жүрбөгүн, Эржан. Такадан кармагын. Эңке өктөп атат да Калыбек деп. Таканы басып. Аксакалга ашырышты. Таштан. Жерге таштан. Айтың бар оны жерге. Келип бермей, Расул ашырасың. Уулдан уул көр, кыз көр. Кимге? Расул. Жакшы. Аяштасы Бакаке. Омин улум. Ушу жакшы марака берип атасың, ушу маракаң тынч аман ойноп күлүп, алыстан жүктөн келгенде тынч аман ойноп күлүп кетсин. Сага уулум ушуну ниет кылып берип атасың. Ушу кыздарыңардын аркасынан уул келсин. Эгиз болсун улум. Оомат. Расул кайда, Расул? Тынч болсун, улактар тынч өссүн, ушу. Кайныңыз Расул? Тынч аман болсун. Мынакей. Ашырып та сорун берип атат. Баталарын алып атат аксакалдарын. Калыбек таксыр бүгүн кайнады, кайнап кетти Калыбек. Калыбекте заряд толтура, бирок кечке өчпөйт бул. Кел Калыбек, сорун кут болсун. Омин, жараткан Алла Таала баарыбызга тынччылык, аманчылык берсин, ушу укабыз ниет тилесек тилене берсин. Уулду болсун, кызды болсун, ушу көптүн батасы тийсин ушуга. Ар дайым тынч болуп кал. Бүгүн баталуу максатында, бүгүн жаш карын бирдей батасын алабыз, Кудай кааласа. Омин, Аллаху акбар. Экинчи Тимур кайрадан этияттап тартып кел Тимур. Тилек менен берип атсаң, ушу тилектерин Кудай кабыл кылган болсун. Уулду бол, кызды бол, дайыма тойлорду берген Алла Таала насип кылган болсун. Өзүнө. Тимур үчүнчү жолу. Палван абайла. Этиятта бизде. Кетти өзү той эси мареке. Жерге таштап береби? Урду жерге заматы. Сонун айтылдыбы? Сапарали Бүркүт. Бир жагын түшүрөсүң ырас. Көтөрүлүп кетти түшпө да. Бүркүт салып алды. Жерге ташта. Сапарали ташта. Айда кай беренде. Бол кайрайм. Ой, тосолдум сизге. Хоп деп этранга келип алыпсыз. Көзү шакынга Кеч. Чет. Белки буту ашат окшойт бу баланын карында. А! Кәрим палван. Oldu da biraz kazandı. Kerimden geldi men тренер берди. Карим палбан келди. Алып калышты. Бактияр кармады, Бактияр. Салды Бактияр. Танка го бул. Я бул дагы эки чоң улактарда көрүнүп атат. Бул Россиядан быйыл келип чабып атат. Алдың, алдың, а? Салак үстүнө, эрмек үстүнө бардың, эрмек үстүнө бардың, кара. Темирчи да, эки Темир бир жерде экен, Кызыл суу. Элдос, бүгүн эмне көрүнө албай атасың? Ратбек Кызыл Кыя, ал Помуш болбонун баласы. Эңкей ошол жерден. Эңкей Ратбек. Э, Байжан. Бир кийин. Келдиш ишini алдырып бересиң, айландыр келдиш. Иси. Акасы келдиш. Мамат деген. Жигитбек экен атындагы. Исинин акасы. Сапара летят. Эңкей, эңкей, Тимур үстүнө барып калдың Кызыл суу. Экинчи Тимур сен дагы бардың, кара. Зуку, Зуку ким дагы? Аз калды да жетпей калды. Курманбек белдемчини көрдүң, курду. Белдеги курду. Курманбек менен Эрмек бир жерде экен. Бүгүн разминка кыла турган зор ширин убак болду аде. Өтө шаңдуу. Элдос Кызыл суу, неме, Тимур Кызыл суу, 98. Апарсаң исине. Мамат бая бир жетти эле эки жолу. Исиме. Жок, жерде эңкей Зуку, Зуку жетти, эңкей дейм. Зуку эңкей. Кече жыгылып калды эле. Ошого чаппай атабы? Өтө жакшы, Кудай сактасын. Бирок зор улак болду ате. Чындап жакшы улак болду. Эңкей Ратбек ошол жерден, эңкей Ратбек таштады. Айлантып таштап 1000 рубль эй. 1000 сом, эй, аракет кылгыла жигиттер. Бул жерде да адил кыйындын кыйын алып атат, ат салыш катуу болуп атат, эңкейте койбой атат. Чөжө короздар тытып коюп атат чыккан улакты. Кыйын бар экен, Калыбек деген. Калыбек, а? Өктөп атат да. 1000 чыгышы, Канат. Канат Чолок терек, эң мыкты эңгичтердин бири да бул дагы Канатчы. Мамат кимди жетелеп атат? Бүркүттү алдыр Мамат. Мына топта жарым саат болайын деп калды. Текенин салмагы 50 килого жакын экен. Айланып таштап 1000 рубль эй. Калыбек тамашалап атам. Калыбек өзү мукам болот. Жакшы бала. Анча-мынча азылдашып коем да, мен булар менен өзүм мындай өтө жакшы сезем да, булакчылар менен бул оюнду сүйгөн үчүн. Анча-мынча тамашалаганымды көтөрүшө берет. Азыр Калыбекти да тамаша айтып атам. Элдос кайнады бирок анау экинчи Элдос. Шаминин атын палбан чаап атат, Расул палбан. Мына Маматтагы эл Жигитбек экен аты жанагы. Болуш палбан төбөгө таштаган. Бүркүт эңкейди ошол жерде. Бактияр экөө кош эңкейди. Жанынан Бактияр да эңкейди. Мына бала палбан бала кудай экен. Мына бала ак боз ат, көк атпы? Ооба. Мына далилдарын караң, аюудай болуп эле күйүп турат го бул. Муну кара. Мамалак килишиге коюп коеюнбу? Айландырды, Курманбек кимди айландырды? Алыш кетти, салды, салды. Жардам берип койду Бактияр менен Курманбек. Алла да ат жыгытат. Молодец, салып кетти. Кочом молодец экен, бирок акырына жеткирди кочом, өжөрлөнүп отуруп. Ат менде. Эй, Муса ака, машина кой. Эй, Муса ака, машина кой. Алып качты эле. Бака небереси. Кызыл сеңирдегиби? Кызылдын баласы. Кызыл сеңир. Кочон, кызыл сеңирби? Кызыл суубу? 1000 рубль. О, мына. Сага элден ушу уулду кызды болуп болайын деп бата алып атты. Ушу элден кылган дуалар түштүйсүң да. Кочо. Жандар деген тагамдын аты. Каердики? Кызыл суу. Кызыл суу. Ат да кызыл суу. Үстүндөгү да кызыл суу. Тебетей да кызыл суу. Болду, эсеби. Кайрадан Калыбек. Калыбек бүгүн чемпион болуп кетти. Жерден алып келди ушуну дагы. Ашырып алып атса орунда. Берип эле кайра тартышып кетти Калыбек татылакайдан. Калыбек молодец. Чарчабайт экен да бу Калыбек таксыры. Кымыздын күчү да тоонун күчү. Карачы. Эки тарткан эле пышылдап каласың дыханиең деп. Алды Калыбек. Элдос 9 кайрык кылып ирди. Эми аралашты окшойт Элдос дагы. Жерге урбайсыңар, жерге. Болсун бака, келиним. Эмне ушу акабыз уулду болоюн деп паталуу максатын улак берип атыптыр. Аллах таалам ушунча берген талондардын патасын кабыл кылып, кочкордой уулун насип кылган болсун, а. Амин. Акула менен Байжан алып кетти. Палбан бала. Аты дагы жакшы. Ыстан жакшы аттар менен ушул. Буну тартып алыш кыйын. Муну санды көтөрүш өтүп бир 15 кило болсо, муну такымдан жулуп алыш дагы кыйын да. Кармап. Ойлоп жигиттер, этият топ башталды мына дагы. Кызык болуп атат бирок. Эңкей, Баканбай аканын башына этият кылай. Баканбай аканын башына этият. Башына тийип калды азыр аттын башы. Каршы койдуруп койду да, эми улак аксакалды этият кылгыла. Мындай малда мынчалык деңгээлде улак чабыш кыйын да. Ака, кандайсың? Жакшысызбы? Аралашпайсызбы? Алды эрмек. Канат айландырды, эрмек алды. Такымдап айдаса керек буну. Сал такымга. Такымдап туруп айдады мына кыргыздын баласы. Казактар айдагандай эле айдады го. Совхоздогу ат окшойт бул. Урду. Бул дагы Өзбекстанга нарак биракка чыгып чабып калды да. Зук бүркүтүлгөндөй эле илип кетти бул дагы. Бул дагы бөлөк биракчы. Açla. Kulak. Gelişiniz mi? Al. Allah Allah. Эт яттың. Мерисин кайда атасы? Майрашкан баккан киши. Түш төшерге. Хайди бак экен атында окшойт. Милялардын атында. Эй, машина алдыбы? Көтөрүлдүбү? Жок, көтөрүлө элек. Аканбай ака бирөөгө салышты. Салды мына жерде бирөөсү. Тимуш молодец. Бүгүн бул дагы катты өзүн көрсөттү ате. Красавчик, молодец Тимуш. Кызыл суу жалаң. Тимуш, эки Тимур. Экинчиси илдиби? Тарт, тарт, көтөр, көтөр, сал, сал. Айдар, берке. Тимур кызыл суу. Молодец. Бүгүн жакшы көрүнүп атат Тимур. Бака алып чыкты танка менен. Абасын ашырат окшойт. Ак куйрук менен. Салып кеттиби? Теке ылай болуп калыптыр. Сен дагы батаңды бер ушул жигитке. Ака улуу болоюн деп улак берип атсаң гана. Ниеттерин Алла кабыл кылсын. Ушул малды эми жылы кочкордой улуу берсин, Алла. Чоң-чоң тойлорду берсин. Бир совхоздогу атпы? Жок, бул алтын мегенки мына Тайгарада. Мына Тайгарадагы ат экен, а? Жакшы экен. Ушул жерге түштү. Торун айтылды. Бүркүтүң алды окшойт, Тимур айлантырып атат. Такымга бас бүркүт. Көдөнүнөн алып калган экен да. Таштады бутту. Кай берем бүгүн? Кай берем деген кылып атабы? Биздин кыргыз аттардын шунусу жакшы да, кечке чуркаган дем албай. Казактар айтат экен да, биз 5 палбан, 1 палбан 5 атты чабабыз. Кыргыздарда 5 палбан 1 атты чабат. Кыргыздын аттары эмнеге чарчабайт деп таң калат экен да. Азыр таштап алды Алпамыш палбандын баласы. Жаштын дагы тилегин берет дейт иним. Сен да бата берчи бир. Кимдин атында таштадың да? Каныбек аканын атында. Кайсы Каныбек? Малбазарда. Болду, болду. Тилтордабы? Жакшы. Азыркы чыгарып таштаган. Бул жигиттин дагы батасына. Уулду болоюн, кызды болоюн улак берип атыптыр. Уулду кызды болсун. Алладан эмне тилеген болсо тилек ой максатына жетсин. Бир туугандар менен, ата энеси менен, көрө жолдоштору менен, ушунча эл журту менен улактарды тынч өткөрсүн. Кайсы атта зуку? Ширамда. Ширамдасыңбы? Бакаге ашырышты окшойт ошол жерден. Кайрадан бүркүтүң да кетти жерден. Бүркүт тырмактарды курчутуп келген экен бүгүн. Кай беремди дагы 40 күн таң ашырганбы? Талбай чуркап атат. Акылбек айландырып жатат. Полковниктин ээси. Качырбайсызбы бери көздөтүп? Туягын көрөлү. Башы зордо ушулаттын. Жакшы улак болду да бирок. Орунду алды. Бузу Бекенбай аке да келейт ау. Алла десең секти, алдынан крестос чыкпа. Менгиз беришет азыр. Так, түшүп кетет келдикче жаңы. Эгерге каптап алды. Төштү. Түшөрү менен зуку көтөрүп кетти. Шырам менен. Старый данчак менен. Палван! Зарбек! Зулумбек! Зулум! Зулум! Мунага ашырып койчу! Зулум, мына неберем ашырып кайтчы, Зулум. Эй, Зулум. Эй, жестен ким? Ал Чапаев буйрансты менен урушкан. Буйрансты Чапаев бер ошого. Нуман аке 82лерден өткөн. Я бул да чаап жүргөн, эй, бул дагы оңой эмес. Иси. Жеңиш аке 82. Бери жака айдабайсызбы? Бери уруң бери. Баласы дагы жанагы жаштар арасында эмеде чабып атат. 5-5те. Жеңиш акенин баласы. Жакшы чабып атат. Досу жардам бар, дос алып жүгүрөт эми аерден. Ударың досуңузга мынакей. Жеңиш аке дагы койбойм деп атат окшойт. Кет, сүрүп кетти. Эми талакай болду эми. Эми күчтүү сөкүлүк атына тиет эми. Мына карачы келе аткан аттарды. Ылайда жыгылып калбагыла. Ошол жер жаман чылак экен. Сталаге токтотот, башка атында болуп жанагы ат жакшы эле. Так. Расул полбан кучактады, алып кеттиң эми. Айда полбан. Бизде ушу кое бербейт да анча-мынча полбанга. Кое берип кой жаш балдар полбанга. Сыйлап. Полбан дагы чыныгы көк бөрү үчүн туулган экен, карачы. Кандай улак болбосун келип аралашып батасын берип, ойноп чаап, элдин атынын көрсөтүп, ажаатын ачып, молодец. Негизи нарагынан полбан деген ушундай болот да. Полбан улак тандабайт, полбан сорун тандабайт дейт го. Ар намыс үчүн ат чабат дегендей. Чыктыбы, чамынын аты чыккан болсо, жыгытышты окшойт Расул акенин дагы. Аттын үстүнөн алып калды, эмне эле кылды. Жалгы эле чыккан болсо чамынын аты койбойт. Күчтүү болуп кетти тытлагай бирок. Ачылыктар да келип алып тура сары тебетей жем. Бакен байкенин колуна түшөсүңөр да, ал аркыраак дегенде Бакен байке. Кимде? Бул али Сафаровго да терминатордун укасы да кармап алыптыр. Бир жагы Осмон келип калганмы чаңгете. Полбан өзү кайра барды чамынын кара батырында. Осмондун жалында жампа экен. Айда Осмон. Чаңгеттин полбаны. Байжан жардамга бардыбы? Жардамга барыптыр Байжан, жетелеп атат. Осмонду да тутуп кеттиби? Осмон чыгып кетти чамасы менен көрбөй. Алла деп Осмонду да аңтардыңар. Эй Алла. Этият бол. Осмонду дагы ударышты. Осмонду ударышты. Улак катуу болуп атат бирок. О жерде талашканы катуу болуп атат, ат салган жанына барып көрсөңөр. Так де муну кыймылдай берет экен. Так, жөнтүр. Так. Жерден көтөрүлдүбү? Тимур жок, Тимурдан дагы кетти. Сафаровка Бектурдун укасын ачып атат. Же Курманбек, ошо эки формасы окшоштой көрдүмбү? Канат жетеледи. Кетти ушу балада. Курманбекте же Сафаровкада. Экөөнүн формасынан адаштырып атамбы? Курманбек экен бул. Архангел Расул акасы ала албады эле, мына укасы салды. Расул аканы тутуп кетишти эле. Бала чапчаңдык кылды. Расул акелер эми чоң полбондар да, жашы да бир топ. Бирок ушул маалда чабып атканына рахмат деш керек. Абайла, абайла. Улан акен, Ыман аке деп адаштырып атам да. Майкл Джексон. Бакыттын аты. Аман чоң аты. Арыл Лошмат. Урду да жерге. Алдың сыймык, качы, алып калды. Ким кызыл көйнөк? Орозо эмеспи? Темуж экен да кайрадан. Ачылыктар келип калган Орозо дедим эле. Темуж бүгүн парпырап кетти, Темушун. Чоң улакта Баканбай ака парпыраса, бүгүн Темуж парпырап атат. Абайла, абайла. Кетти. Сорунчунун баласында кетти улак. Чыраак экен. Хади. Ушу бир суроодо улак иттер келип алып ушу аттарды эле кубалай берет. Алла де. Баркыда дагы бирөөнүн ити бар, ар улак келет. Адыш балбан. Жаңы идея ака бу. Карим Болван. Түштү жерге. Көтөрүлдү. Симдик айланып атат. Алды. Альберт айландырып жүрдү сыймык. Бутту ташта Альберт бутту. Кадиби жармашкан. Айда, айда. Альберт айда, айда. Айда, сүйлөбөй айда де, бул улакты айдай бер. Айда! Сенде канча сенде турат. Айда. Кайда сен да аракет кыл. Кызыт кыла кыскасы улакты. Альберт, абаңы ашыр. Абилеге ашыр, абилеге. Акжалың жаман красавчик го, абайланар ары кайда. Кептир койбой. Альберт бербей турган болчу. Ыкыда турбайбы? Көкжан Акский. Бала бүгүн формада эмес го, бирок жерден жакшы алат ыкы. Бүркүт чапчыдыбы? Жардам берип койду. Таанышты көрүштү окшойт. Ыкы финттерди көргөзүп жүрөт. Тарткыла деп атат, күчүн сынап атат окшойт бала. Биринен сала бири кармап тартып атат. Аттын чеберчилигин көрсөтүп атабы бала билбейм. Эми берсе керек эми. Баканбай акага берем аксакалга. Эми тосуп калышты. Ашыр да. Татлага экен. Ушу Ратбекке аракет кылып атат, ошого кетип калам. Кызыл кыя. Кучактаган экен Ратбек. Эгерди кармап туруп кучактап. Кол жок болсо чыгыш кыйын. Азизбек чакып кетти аты. Туталакай. Катуу ылдамдыкта барайткан туталакай мына. Атың ылдам болсо же колуң көп болсо эле болду, кеттиң. Салды нарага, кимиси салып кетти. Ат дагы зор экен, алганда бөлүп качты, кара куткарып. Хайды экен бул. Телтору турбайбы? Телтору жаңылбасам. Эмне бул Рембодой кылып эле торпокто айланып атат дегени? Атасын ашыра турган болду Хади. Атасы да чаап жүргөн жок дей албайт да. Чаап жүргөндө жок дей албайт да. Кийимди жаман кыласың дей албайт. Карагыла таштайт, карагыла таштайт. Жерге урат, карагыла. Жерге урат, урду жерге. Эңкей эми. Чыгышы 1000 рубль. Чыгышы 1000 рубль. Зуку сыймыктан кеттиби? Ала бер сыймык, ала бер, ачы. Зуку өзү эңкейбей атат. Кызы кулак болуп атат бирок. Эрмек эңкейип кетти. Эңкейдиң, бир эңкейип жатты. Ат салыш катуу бирок этият болгула, эми Азатты урдуруп коет. Ратбек эңкейип атат. Эңкей Ратбек. Самат кармасаң Ратбекти. Зуку канатты жетелеп жүрөт экен айландырам деп. Аттын башына урган. Улан ака ортодо экен 82. Жеңиш ака каянда жүрөт? 82лерден. Баканбай ака ортодон орун алды. Баканбай ака ордун тапты. Альберт эңкейдиң Альберт. Баканбай ака эңкейтип атат турабы Альбертти? Жок, Альберт дагы эч нерсе сыйпалап таппай чыкты. Сыймык эңкей. Канат жеткен болсо да алат канат дагы. Эрмек де ушу колго тийсе эле алат да кара. Жетпей атат да. Осмон ортодо экен. Осмон ал эңкей Осмон. Кайда атса бабай кир. Өтө сонун жерде болуп табылага карачы. Баканбай ака эңкейтиң, мына ким? Эңилип аткан ким? Ильяс балбан келип турган барашылып. Улак барган сайын кызып кетти да. Сапарали Бүркүт эңкей. Тимур Кызыл Суу. Баканбай ака өтө аттан. Көтөрүлдү мына. Алдыңбы сыймык азамат, такымга бас, такымга бас. 1000 рубль кетти сыймыкта, такымда. Такымда сыймык, такымда. Осмон оңдо сыймыкка чаңгет менен ачы тартышып калды. Осмон басып алдыбы? Таштады. Алды. Кочкордой уулду болсун. Кызды болсун, оңдолу. 1000 рубль. Сыймык тайсынбы? Тайсын ака. Тайсыны менен мына. Ачы. Саламатсың, жакшысың? Мына ушул жерде туталакай катуу болуп атат. Могу ат булкунуп кеткен ат, карачы. Так, так, кач. Такымдап айдай бер, такымдап. Айдай бер ат күлүгүнү. Такымдап айдай бер, чарба жалгы айдай бер такымдап. Так, так, так. Мына колум ооруп атат, аттын бир тизгинин башкарганычы. Молодец, Мирлан. До конца такымда жеткиргенде зор болот экен. Мирлан аты ат экен бирок. Булкуп жулкуп эле алып чыкты өзү умтулуп. Күлүк атты тааныштырбайлы. Күлүк атты. Бул кызыл сууда Акылбек атам аты. Карагердин балдары. Зор ат экен бирок. Жүрөгү менен ынтылып кетти да ат жаныбар. Бака алып чыкты. Калыбек таксыр Тайгаранын атын бүт жаап бүтө турган болду. Бут чарчабайт экен. Ат чарчайт экен, бирок Калыбек чарчабайт экен. Ат чоң ат экен, таксырдыкы. Самаган да экен. Бери кайда самаган, бери айда. Поке бери бур, поке бери бур, как качты, но поке. Бери айда поке. Көтөрүлүп кетти да ошо. Чылага түштү эле. Ичине көтөрүлбөй турганда талай кетип калды чагым. Тала кайда экен дагы, өтө эле экен. Ой. Чегин, чегин. Кызыкуу экен. Зала. Шырам. Кай бирөө менен кайра чыкты бала. Азизбек алып кетти окшойт. Буян 20га чейин сурап атат дейт. Балдарын полный сатып бердим дейт. Бишкекке салып беришим керек деп атат эле бүгүн. Бүгүн дагы кардар келет, чабып көрөт деп атат эле. Бүгүн кичине улак деп келбегенби, эми мына 94төрдүн улагына карап түшөт кардарлары. Башы зор тошат. Так, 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 так. Так, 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 так. Жакшылап жүрүп кайт кара. Бүркүт да чыкты кайрадан. 10 жолу чыгыш окшойт бүркүттө. Көз тийбесин. Жакшы экен ат дагы, өзү да табында экен. Кубаныч ишти кылып кетти да жерден дагы. Кубаныч шип этип ишти кылат да бул. Аты да жакшы чуркайт экен, карачы. Алла дейт атым. Чамынын аты. Кубанычың дагы өндүрүп чыкты. Айттым го, бул быткыл, баткак, кыйналыш, кысталыш жерде илип кетет да бул. Кетти ошол илип. Атай акеңден таштагыдай эмес. Айдады дагы кое берди, айттым го. Ашырып, жүдө келе. Тимур, жүдө, Тимур. Көтөрүлүп кеттиби? Көтөрүлүп кетти. Үстүндө кетти. Салакай, Калыбек. Карма, Калыбек. Калыбектен дагы кетти окшойт да. Алла десе. Тарт, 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 Тимур бир жагына келсин. Тимур бир жагына. Muratбек атты жеткирип ал, атты бир кагып ал, Muratбек. А бутун таштап алыптыр. Аттын умтулганын көрдүң, э? Айда, айда, азамат. Ат куткарды. Жакшы ат экен. Лапшыйган ат болгондо дөш кылат эле да. Таланды кылат эле. Эл өзүнө келе албай атат, токтоно албай атат. Зор жерден алып чыкты бирок. Сорун кереги жок деди Тарелли. Ой, бул бала намус үчүн ат чабам дегендерден окшойт. Бирок азыркы алып чыкканы сорундан ашык болду. Өзүндө бир адреналин да, бул өтө керемет сезим да. Азизбек алып чыкты мына жерден. Ойла, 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 ойла. Мәген жигит булар эле. Аркадан кайрып кетти. Башка экен. Бул төбөт Эмакан байке экен дедим эле. Жигит алып кетишти мына улакты, бирок байтык экен аны алып кеткени. Байтык бир болсо үзөңгө илдиңби дейм да. Жөн мынтип алып кетиш кыйын эле. Айттым ошо, өзөңгө илип алып тургун. Дагы эле байтык деген бул. Алып кетти эле. Сыймыкта келе айтабы? Кайсы менен экен? Берди Альбертке. Топ болуп эле тусалакай болуп атат. Бирок аксакалды да тутуп атышат, бирок аксакалды койгула. Улак бүтүп атат. Саат 3 болду. İyi Allah. Болдошон жалында эле тура берген. Ата кушар да. Ошо адамдар Оу. Сонун сөздөр зор болду. Ой, нарак, нарак, бурулат. Ана, жөлөрдү. Бата. Бол тура, Жаман чаптыңар, болсун. Ой, салбайт бата. Оми. Оми ушу жериниз ниет кылып улак берип атат. Алып бере аласыңар. Ушу тилеген максатына жетсин. Ушу тынч, жакшы өттү мареке. Келген палвандарга рахмат, үйүңөргө аман эсен жетип алыңар. Оми. Жакшы тилек менен улак берип атыр. Ушу Алла Таала ушунун тилегин кабыл кылсын. Көп-көп уулду, көп-көп кыздуу, ден соолугу менен, узун өмүрү менен, ыймандуу жакшы балдарды болсун. Тууган уругу менен, эл журт менен, дос жары менен дайым алдыңкы адамдардан болуп жүрө берсин. Не тилесе тилеген максаттарына жетсин. Маканбай. Карим акага ham бата бергиле. Маканбай, кел. Маканбай. Кел, Маканбай. Жок, турат, аттанып бере берлечи. Кана балдар, эмне дейбиз? Ушу эрниз тилеген максатына жетсин, уулду болсун, кыздуу болсун, эмне тилесе тилек максатына жетсин. Омин, Аллаху акбар, балдар. Омин, рахмат, жалпы келип жулак чаап кеткениңерге. Ушу тилегиңер ушу балама тийсин. Омин. Жакшы убакыт болду бирок бунун ичинде. Жолду ачкыла. Айдагыла. Байтек. Этият бол. İbrahim 8'den 8 oldu oğlum. Şu Eris'in netlese tilekleri kavlu olup 8'den 8 oldu olsun ilahim. Kızdı olsun. Ömrü menen olsun. Allah akbar. Бүгүнкү мына элдин баары жакшы тилек айтты. Ошол тилектерин максаттарына жетсин. Ушу бала дагы ден соолук болуп, Кудай кааласа эмки жылы ушу бешикте бала ыйласын, а? Ушу бир эле бала эмес, 4-5 балалуу болсун. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Бул жерде улак чапчы зордон иши бар. Бул жерде көрүүчүлөр. Биякта толо көрүүчү жүрөт. Мунун кыры толуп калды бүгүн көрүүчүлөр. Чындап жакшылап болду. Сапар али улак булагы менен аттын минип портерге секирип чыккан окшойт. Жакшылап болду. Ширин улак болду. Шаңдуу. Өтө тез улак болду. Тытышмай, талашмай. Уруш талаш жок, улакты талашмай. Жана бакта бир алып кеткен ушул атпы? Күлүп аткен, а? Зор чыкты го. Кырме. Ушу көлдүн кашка аттын балдарынанбы? Акасындагы мындан кийин. Ба, жоонубу? Чоңу. Бул деле бойлуу экен. Эки бойдок тарткан аркасындагысы. Бул бойлуу кыз сүйлөшүп кетти окшойт кыздар менен.